2021 жылдын 8-декабрында Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министринин орун басары Айбек Артыкбаев Египет Араб Республикасына болгон иш сапарынын алкагында Каир шаарында жашаган мекендештер менен жолугушту. Тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей, жолугушуунун жүрүшүндө министрдин орун басары Артыкбаев Египеттеги Кыргыз Республикасынын жарандары дуушар болгон көйгөйлөр жана кыйынчылыктар менен таанышып, аларды мындан ары чечүү жолдорун талкуулады. Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министринин орун басары белгилегендей, Кыргызстан менен Египеттин тышкы иштер министрлеринин ортосундагы биринчи саясий кеңешменин жыйынтыгы менен бир катар маселелер, анын ичинде кыргыз жарандарынын консулдук укуктук маселелерин чечүүдө жана эки тараптуу келишимдик укуктук базаны түрдүү чөйрөлөрдө кеңейтүүдө Египет тараптын мындан аркы жардам берүүсү боюнча макулдашууларга жетишилди. Ал ошондой эле 2022 жылы Кыргыз Республикасы менен ЭАРдын ортосунда дипломатиялык мамилелердин түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгына карата эки өлкөнүн аймагында маданият күндөрүн жана түрдүү иш-чараларды өткөрүү пландалып жатканын маалымдады. Кыргызстандын энергетика министри Доскул Бекмурзаев Токтогул суу сактагычынан кошумча суу Казакстанга сатылбаганын билдирди. Бул тууралуу ал ЛТР телеканалына Казакстанга суунун кошумча көлөмү агызылганы тууралуу маалыматка комментарий берип жатып билдирди. Бир тамчы суу дагы сатылган жок. Казакстан менен Кыргызстан, Өзбекстандын ортосунда жазында Улукбек Марипов менен мурдагы министр товар алмашуу боюнча келишимге кол коюп келген. Муну саясатташтырбаш керек. Бизге керек учурунда коңшулар электр энергияны бекер берди. Биз ошону жайында 1/3 бөлүгүн кайтарып беребиз. 2022 жылы дагы ошондой болот. Эгер абал ушул боюнча кете берсе, 2023 жылы дагы ошондой болот. Ошондуктан муну жөн эле хайп кыла бергендин кереги жок. Суу сатылбайт, деди министр. Саламаттык сактоо тармагынын коопсуздугу боюнча глобалдык индекс рейтингинде Кыргызстан 68-чи орунду ээледи. Бул тууралуу ГНС сайтында жарыяланды. Рейтингди түзүүдө АКШдагы коммерциялык эмес уюму, ден соолук коопсуздугу боюнча Джон Хопкинс университет жана экономист-аналитикалык борбору катышты. Адистер 195 мамлекетти камтып, алардын саламаттык сактоо системасынын масштабтуу пандемияларга канчалык даяр экенин иликтеп көрүшкөн. Маалыматтар ачык булактардан жана эл аралык уюмдардан алынган. Рейтингде Кыргызстан 68-чи орунга чыкты. Борбор Азиянын башка өлкөлөрү тууралуу айта турган болсок, Казакстан 55-чи, Өзбекстан 82-чи, Түркменистан 119-чу, Тажикстан 140-чы орунда турат. Пандемияга даярдык жагынан биринчи орунга АКШ чыкты. Сап башындагы ондукта Финляндия, Канада, Улуу Британия, Германия жана Түштүк Корея сыяктуу мамлекеттер бар. Россия 47-чи орунда. Пандемияга эң начар даярдыктагы өлкө деп Сомали аталды. Нарында Хизбут Тахрир уюмунун активдүү мүчөсү кармалды деп кабарлайт Кыргыз Республикасынын УКМКнын басма сөз кызматы. Маалыматка ылайык, 2021 жылдын 8-декабрында УКМКнын Нарын облустук башкармалыгы жана Нарын облусунун ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан ыкчам иликтөө иш-чараларын уюштуруунун жүрүшүндө сот тарабынан тыюу салынган экстремисттик мүнөздөгү Хизбут Тахрир деп таандык фотоматериалдарды тараткан. Хизбут Тахрир уюмунун активдүү мүчөсү кармалды. Нарын шаардык сотунун санкциясы менен коюлган жарандын жашаган жерин тинтүү учурунда Facebook социалдык тармагында экстремисттик аракеттерди жасаган Samsung G2 телефону жана сим-картасы табылып алынган. Азыркы учурда кармалган жарандын мыйзамсыз иш аракеттерин документтештирүү боюнча керектүү ыкчам иликтөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Бишкектин түштүк бөлүгүндө 3 автоунаа кагышты. Бишкектин кайгылуу кызматынын маалымат катчысы Байгазы Айтыкул уулунун айтымында жол кырсыгы саат 9:00 7-апрель көчөсүндө түштүк магистралдын ылдый жагында катталган. Анда Lexus, BMW жана Toyota Estima үлгүсүндөгү минивэн кагышкан. Интернетте кырсыктын видеосу тарады. Анда көрүнүп тургандай BMW үлгүсүндөгү автоунаанын темири эле калган. Ыкчам медицина борборунун директорунун орун басары Егор Борисовдун айтымында BMW үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу каза болуп, Lexus үлгүсүндөгү автокөлүктөн 2 адам жабыркаган. Жеринде милиция кызматкерлери иштеп жатат.
Бишкекте 150 койка орундук эсептелген көп тармактуу клиникалык балдар ооруканасы ачылды. Иш чарага саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев катышты. Министрдин айтуусуна караганда, ооруканага балдарга медициналык жардамдын сапатын жана жеткиликтүүлүгүн жогорулатуу максатында ачылды. Көп тармактуу клиникалык балдар ооруканасы республикалык диагностикалык борбордун ордуна уюштурулган. Министрлик тиешелүү штаттык бирдиктерди, материалдык техникалык базаны, имаратты, курулуштарды жана инвентарларды өткөрүп берүү менен республикалык диагностикалык борборун көп тармактуу клиникалык балдар ооруканасы кылып кайра түзүү чечимин кабыл алды, деди ал. 11-12 декабрь күндөрү Айсулуу Тыныбекова Баткен облусуна барып, жаш спортчулар жана тургундар менен жолугушуу өткөрөт. Бул тууралуу президенттин Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, спортчу Лейлек районунун Максат айылында мектеп окуучулары менен жолугуп, Аксай айылында жаш балдар үчүн мастер-класс өткөрүү пландалууда. Ошондой эле ал Баткенде президенттин облустагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев менен жолугушат. Журналист болууну кыялданчумун, бирок мен башка кесипке тапшырганымда, но журналистти дагы мен өзүмдүн хоббим катары алып кетким келет. Гүлсина Даулатбекова учурда 19 жашта. Ал студент болуу менен бирге бир нече долбоорлордун да катышуучусу. Медиа кыздар академиясына Жалал-Абад боюнча тандалган 37 кыздын бири. Жаштайынан журналист болууну самап, бирок башка кесипке багыт алганы менен учурда академияда көксөгөн кыялы боюнча да билим алууда. Айтымында долбоордун алкагында контент жаратуу, социалдык тармактар менен иштөө сыяктуу журналистиканын бир канча сырларын үйрөнүүдө. Ошол окууларды окугандан кийин 300 подписчик болсо, азыр 700ден ашып калды да. Анан ушул тармакта мага көп жардам берди десем болот. Еще дагы мага плюс жактары аябай көп болду. Өзүм баягы журналист болууну кыялданчумун, бирок мен башка кесипке тапшырганымда, азыркы учурда университетте окуйм, но журналистти дагы мен өзүмдүн хоббим катары алып кетким келет. Журналист дегенде мындай, ошол журналист болуунун этикасы кандай болот, кантип алып жүрүү керек, кантип суроо берүү керек адамдарга, өзүн кайсыл тараптан өнүктүрүү керек, ошол жаатында сонун билимдерди алып атабыз. Медиа кыздар академиясында Гүлсина сыяктуу облуста 37 кыз бар. Алар бүгүнкү адам укуктары күнүнө карата аял заты бардык жерде кербенин уюштурушту. Анда бизнесте, кесипте, спортто ийгилик жараткан лидерлердин мисалында айымдарга, кыздарга кеңеш, дем берүүнү көздөшкөн. Мында күч түзүмдөрү жана укук коргоо органдары да чакырылган. Иш чарада ар бир конок менен суроо жооп уюштурулуп, кызыктуу оюндар менен коштолду. Стереотиптер өзүбүздүн жашообузда болду эле. Медиа кыздар академиясында окуп жаткан кыздардын дээрлик баары эле кесиби боюнча башка тармак ээлери. Бирок жүрөгүндө журналист болууну самагандар. Учурда долбоордун биринчи этабы жүрүүдө. Жакынкы арада катышкан кыздар иргелип, экинчи этап башталат. Анда 9 кыз тандалып, ар бири журналистке тиешелүү техникалар менен камсыздалат. Контракт негизи 1 жылга, бул иш чара 1 жылга журналисттерди окутуу. 1 жылдан кийин биздин негизги максат ушул бүгүнкү 37 кыздан 4 эле кызды чыныгы журналистикага үйрөтүп алып чыгуу болуп саналат. Сентябрь айында башталган долбоор. Кийинки жылдын сентябрында биз 37 кыздан 4 кызды тандап, журналистика багытын терең үйрөтүп алып чыгабыз. Мен баягы ушул Жалал-Абадтагы мугалими болгон үчүн ар бири менен индивидуально иштешкенге аракет кылып атам да. Мисалы ар бири өзүнүн айылындагы баягы болуп аткан окуяларды ар тараптуу сунуштап, кээ бири болсо баягы кармандарын мага жөнөтүп, ушуну тартсак болобу, менимче ушул коомго кызыктуу окуя болуп бере алат, жаңылык болуп бере алат деп сунуштарды айтышып атат да. Медиа кыздар академиясы долбоору быйыл февраль айында негизделген. Долбоор өлкөнүн ар бир облусунда ишке ашып, жалпы 200дөй кыз окуп жатат. Экинчи этапта 63 кыз тандалат. Алар анда өздөрү контент жарата башташат. Ал эми 3-чү этапта 28 гана кыз иргелип, аларга дагы да журналистиканы тереңдетип үйрөтүү менен бирге бизнес жаатынан да билим берилет. Долбоордун башкы максаты кыз келиндерди колдоо жана медиа тармагында айымдар боюнча маалыматтарды жайылтуу. Ушу 250 кыздын арасынан биз 63 кыз тандап алабыз. 63 кыз менен көбүрөөк иштешебиз да, аларды
Бишкекке экскурсияларга алып барабыз. Ал жакта кантип контент жаралат, анан канча убакыт кетет, канча киши иштейт ал контенттин үстүнөн. Андан башка дагы бардык керектүү жабдууларды беребиз кыздарга. Мисалы үчүн видео тартканга, монтаж кылганга компьютер керек, же подкаст жазганга петличка, диктофон керек. Ошонун баарын биз тараптан камсыздап беребиз. 2020 жылдын май айындагы статистика боюнча Кыргызстанда маалымат жана байланыш тармагында эмгектенгендердин 35%-ын айымдар түзөт. Ал эми 6 ай мурунку расмий маалыматка ылайык өлкөдө ишкерлик менен алектенгендердин 30%-ын кыз келиндер ээлейт. Бул көрсөткүч күндөн күнгө өсүп жатканы айтылат. Мубисара Орозалиева, Шарзат Эгембердиев, 7-канал, Жалал Абад. Бүгүн Кыргызстанда 12 декабрь Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүнө карата адабият жумалыгы башталды. Бул жумалык 10 декабрдан 15 декабрга чейин уланат. Жумалыкты Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги, ЮСАИДтын окуу керемет долбоору жана Касымалы Баялинов атындагы балдар жана жаштар китепканасы өткөрүүдө. Ага ылайык бүгүн 10 декабрда Бишкек шаарында улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун эстелигине гүл коюу аземи болуп өттү. Саламатсызбы, эми мынакей бүгүнкү күн ушу биздин атабыз залкар жазуучу Чыңгыз Айтматов атабызга арналып атат. Себеп мынакей 12 декабрда туулган күнү. Бул өтө маанилүү биз үчүн. Бүгүнкү мынакей ушу салтанаттуу аземи билим берүү министрлик, маданият министрлик менен бирдикте уюшулуп атат. Иш-чаранын максаты Кыргызстандын улуттук адабиятын өнүктүрүү жана жайылтуу боюнча коомдун көңүл буруусун, балдарды жана жаштарды китепке болгон кызыгуусун жогорулатуу болуп саналат. Майрамдык адабият жумалыгына арналган иш-чаралар Кыргызстандагы улуттук, республикалык, облустук, райондук, шаардык жана айылдык китепканаларында өткөрүлөт. Республиканын аймактарында мектеп окуучулар, студенттер үчүн жаңы китептердин көргөзмөсү уюштурулат жана жаңы авторлор, өзгөчө стилде жазган жазуучулар жөнүндө түшүндүрмөлөр берилет. Ушул жылы президентибиз инсандын адеби акылактык өнүгүүсү жана дени сак жашоосу жарлыгынын алкагында дагы бул жумалыкта көптөгөн акциялар өткөрүлөт. Бүгүнкү башталган акциябыз Айтматовду окуйбуз деп башталат. Ал Кыргызстандын 7 облусу жана 2 республикалык маанидеги чоң шаарларында бүгүн эртең мененден кечке чейин бардык каалоочулар келип ошол жерде Айтматовдун чыгармаларын көркөм окууга шарттар түзүлөт. Ошондой эле жерлерде биздин мектеп окуучулары, ошондой эле студент досторубуз үчүн дагы бүтүндөй ошол жаңыдан чыгарылып жаткан мектепте китептердин көргөзмөлөрү уюштурулуп жатат. Китеп окуу дегенде салттуу кагаз бетине басылып чыккан китептерди түшүнөбүз. Бирок бүгүнкү күндө электрондук түрдө китептер дагы абдан маанилүү. Бул жумалыкта 750 китеп электрондук түрдө 4 тилге которулуп, Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин электрондук баракчасына жайгашты. Кызыккан окурмандар сайтка кирип окушса болот. Жана өткөрүлө турган иш-чаралар китеп окуунун маанилүүлүгү жана биздин жергиликтүү авторлорду белгилөөгө багытталат. Жалпы бардык областтарда жана Бишкекте дагы балдарга арналган иш-чаралар өтөт. Кыргызстанда китептин келечеги бар. Эгерде жазуучулар мыкты, кызыктуу китептерди жаратышса, өсүп келе жаткан муундар китеп окууну кадимки түрдө улантышат. Аида Ураимова, Темирис Басканов, 7-канал, Бишкек.